Сенин ким экениңди Аллах Тааладан кийин аялың билет. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Хайрукум хайрукум ли ахлихи ва ана хайрукум ли ахли" деп. Пайгамбар: "Силердин эң жакшыларыңар өзүнүн никесиндеги аялына, үй бүлөсүнө жакшы мамиледе болгондор", дейт. "Мен, — дейт Расулалла пайгамбар, — үй бүлөсүнө эң жакшы мамиледе болгондормун", — дейт. Такси айдайсың, клиентке жакшы эшикти ачып, отургузуп коюп. Кафеге барсаң, жөнөкөй бир аялдар бир чай берип койсо: "Чоң рахмат, колуң дарт көрбөсүн". 30 жылдан бери чай берип аткан аялыңа айтып койбойсуңбу ошону? Сенин ким экениңди аялың билет. Үйгө, аялга болгон мамилең кандай? Өмүр жолдошуң. Кээ бирөө айтат: "Менин кан досум бар", — дейт, "менин кыяматтык досум бар", — дейт. Сенин кан досуң сенин носкиңди жууп бербейт. Сенин кыяматтык досуң жаныңда 3 күн коңурук тартсаң, жаныңа жатпай коет. Балдарыңды тарбия кылган, ички кийимиңди жууган, үйүңдү тазалаган аялыңа болгон мамилең кандай? Балким, сен биринчи сафтасың, бирок аялга болгон мамилеси кандай, урматтуу мусулман? Пайгамбар: "Силердин эң жакшыларыңар аялдарга жакшы мамиледе болгондор", — дейт.